Мынакей, урматтуу группа, личный кабинетке киргенден кийин бул жерди карасаңыздар, мындай жакын кылып «Изменить данные» деп турат, көрдүңүздөрбү? Ошону басабыз. Мынакей, «Изменить данные» чыкты. Мына, «Адрес» деген жерди көрүп атасыздарбы? Ушул жерге, мына жерге Бишкек деп мен мына почтовый индекс жаздым. Ошондой кылып башкалар дагы, мисалы, Россия, Москва деп, Бишкек деген жерде метро улица, анан астына почтовый индекс и корпус, дом номерлерин жазат. А астына болсо мына жерге почтасын email же Gmail кылып оңдоп, анан кийин бул жерди басып, сохранить кылып коет. Оңой эле. Бул жактарга тийишпейт, гостевой пароль 1 2 3 4, бул жерлерге тийишпейт. Болгону ушу мына жерди оңдошот. И телефон номер ката болсо, плюсу жок эле 996 же 792 деп российский номерди жазса болот.